Бишкекте жана жакка белинде коронавирус жуктургандарды кабыл ала турчу ооруканаларда 867 бош орун бар. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Маалымат 31-июль саат 10:00гө карата берилди. Улуттук хирургия борбору 13, улуттук фтизиатрия борборунда 7, республикалык клиникалык инфекциялык ооруканада 47, №2 клиникалык төрөт үйүндө 24, №1 шаардык клиникалык ооруканада 51, улуттук кардиология жана терапия борборунда 13, Чүй облустук бириктирилген ооруканада 25, улуттук госпиталь Улуу Ата Мекендик согуштун ардагерлери үчүн бөлүмүндө 45, улуттук онкология жана гематология борборунда 40, улуттук госпиталь урология корпусунда 15, улуттук госпиталь мобилдик госпиталында 40, наркология боюнча улуттук борбордо 30, аскердик госпиталда 13, курортология жана калыбына келтирүү илимий изилдөө институтунда 235, улуттук госпиталь нейро корпусунда 70, Дайыр Асанов атындагы Кыргыз улуттук аскер лицейинде 151, эне жана баланы коргоо борборунда 44, Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын фтизиатрия борборунда төрт орун бар.